Урматтуу кыргызстандыктар. Келаткан жан жылыңыздар менен. Бул менин жубайым Венера айым. Билесиңер, кечегинде менин ушул эң кенже уулум мага Аяз атага кат жазыптыр. Письмо Деди Мороз деп. Мен окуган жокмун, бирок билем эмнени каалайт. Билесиңер, мен ойлойм, биздин Кыргызстанда эң негизи маселе бул үй бүлөлөр маселеси. Миллион деген биздин Кыргызстандын жарандарыбыз Россияда, башка өлкөлөрдө иштеп жүрүшөт, тилекке каршы. Эң чоң маселе алар өзүнүн кичинекей балдарыны чоң атага, чоң энелерге калтырып кетишти. Өздөрү дагы ата энесин көрбөй турат. Ошондуктан мен 2021 жыл баарыңарды каалайм, үй бүлөлөр биригип, балдарыңызга бирге чогуу жашап, ата энеңизге ысык чай куюп отурсак, бул кандай чоң бакыт болот баарыбыз үчүн. Ошондуктан мен каалайм, баар кыргызстандыктарга бакыт каалайм, бактылуу болойлу. Мен ишенем, үй бүлөбүз бактылуу болсо, биздин коомубуз дагы өзгөрөт, бактылуу болот. Дорогие кыргызстанцы, я искренне от всей души поздравляю всех с наступающим 2021 годом. 2020 действительно был непростым. Я уверена, что почти каждая семья в нашей стране так или иначе столкнулась с какими-то утратами и сложностями. Но только объединившись, мы справились. И здесь важно понимать, что завтра, когда мы перевернем эту страницу календаря, оно само по себе не изменится. Оно изменится только тогда, когда каждый из нас искренне поверит в то, что в нашей стране возможно жить по-другому, в нашей стране возможно жить иначе, по-новому. Наши люди могут быть счастливыми и здоровыми, они могут быть образованными и успешными, они могут мечтать и надеяться на лучшее будущее. Наша страна может стать страной равных возможностей для всех людей, независимо от пола, от возраста, от веры, от состояния их здоровья. Я искренне в это верю. С наступающим Новым годом! Мы вас любим. Я верю, что только счастливые люди могут изменить мир. Поэтому будьте счастливы. Мы все этого заслуживаем.